Саламатсыздарбы, достор! Менин атым Динара Абдрахманова. Бүгүн биз Кызыл Кыя шаарындабыз. Менин жанымда турган Назира эже. Назира эже дагы ошо биздин LF8 продукциясын ичип, аябай жакшы результаттарды алган экен. Азыр өзүңүз айтып койсоңуз, Назира эже, кандай результаттарды алдыңыз эле? Бул продукцияны 22-жылдары ичип жүргөнмүн. Анан өтө сонун результаттар алганмын. Биз даже өзүм эле эмес, бүт үй бүлөбүз менен ичкенбиз. Балдарыма, неберелериме да бергенмин. Аларда дагы иммунитет көтөрүлүп, өтө сонун результаттар болгон. Анча мынча грипп, андай мындай оору болбой, жакшы жүрүшкөн. Өзүм дагы көп ооруларым бир жолу айыгып, жок болгон десем дагы болот да. Ошо жакшы, энергичный болуп, жакшы жүргөнмүн. Кийин кандайдыр группадан чыгып калып, связь жоголуп, кандайдыр ичпей калдым да. Азыр бирок таап алып, сүйүнүп атам. Кайра ичип баштадым. Эми буюрса дагы ошондой, анан дагы жакшы результаттарды алам деген оюм бар да, ишенем да ошогочу. И баардыгына сунуштайм. Бул өтө сонун, ишеничтүү продукция. Ишенип ичсе, өтө көп нерселерге жардам тиет да. Мунучу мен ишеним менен айта алам муну, себеби мен 1-2 жыл катарынан ичкенмин, жакшы результаттар алганмын. Мына цистит, бөйрөк оору, ошол ооруларым навсегда жок болгон да. Ашказаным язва болчу, ал дагы оорубайт азыр, вообще эле оорубайт. Мен ошо LF тен көрөм да, LF тен жакшы болдум депчи. Ошондой толтура катары менен эме эсептеп бере алам да, ооруларым навсегда жок болду деп айта алам. Рахмат, Назира эже. Мына, Назира эже менен 2019-жылы көрүшкөн белек э? 2019-жылы көрүшсөк керек эле. Ошондон бери мына ушунча жыл өтүптүр, эми көрүшүп отурабыз. 5 жыл өткөн болобу. Кудайым буюрса, ошо ден соолук берсин, дагы да оорубаңыздар. Азыр жолдошу да ичип атат экен э. Жолдошум ичкен үчүн гана жөнөттү, LF ке барып келейин десем дейт да. Анан кийин ошо Кудайым. Ал дагы жакшы көрүп ичет, ал дагы жакшы результаттар алган. Рахмат, Назира эже, чоң рахмат. Оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Рахмат. Чоң рахмат. Сиз дагы чарчабаңыз.